Айзада айым жаңы долбоору менен, мынакей, сонун долбоор башталып жатыптыр. «Салам, Айзада», — дейт. Алгачкы коноктордон болуп келип, мынакей, бүгүн буюрса, съемкага тартылабыз да. Айзада жакында Кыргызстанды сатып алчудай болуп калды. Ошту акырындан сатып алсам. Ошту алгандан кийин болду. Ошту багындырдыңыз. Айзаданын жаңы передачасына келдик конокко. Азыр болот. Анын эмне кереги бар, жөн эле башып. Канат байке. Сүйүнчү, достор, бул менин жеке жашоомо тиешелүү эмес, менин карьерама, жумушума тиешелүү. Жакында менин автордук долбоорум чыгат. Эртең съемкасы болот. 2 күн съемкага катышып, жөн гана көрүүчү болуп, кыргыз эстрадасынын, кыргыз элинин сыймыктарын көрүп кетем, кантип съемка тартылат дей турган болсоңуздар, массовкага чакырам. Ал эми журналистика тармагына кызыккандар же болбосо жөн гана съемка кандай өтөөрүн билгиси келгендер үчүн волонтерлорду бизге көмөктөшкөнгө чакырам. Номер калтырып коем. Дареги болсо, Роял рестораны. Мына ушул жерде бүгүн даярдыктар жүрүүдө. Эртең баардыгыңыздар менен көрүшөбүз. Номерге жазыңыз.